Амансыздарбы? Дыйкандарды колдоо максатында мамлекеттик материалдык резервтер фонду тарабынан Red Petroleum компаниясы аркылуу 1 литри 65 сомдон дизель майы берилип жаткандыгын айыл чарба министрлиги маалымдаган болчу. Мамлекеттик жалпыга маалымдоо каражаттарына да чыккан. Негиз эле дыйкандарга жаздын келиши менен күйүүчү майлар жеңилдетилген баада сатылары февраль айында эле айтыла баштаган. Азыркы учурда дыйкандарыбыз райондук агродүкөнүктүрүү башкармалыктарына, жергиликтүү 106 башкаруу органдарына кайрылып, мамлекеттик материалдык резервтер фондунан ушул келеаткан жума понедельниктен баштап талондорду алып, жазгы талаа жумуштарына күйүүчү майлоочу майларды колдонсо болот. Учурда жаздын экинчи айы ортолоп, жер айдоо, үрөн себүү кызуу жүрүп жаткан учур. Биз өлкөнүн 7 облусунун айрым райондоруна чалып, атка минерлер менен эмес, элдин жерин айдап берип жаткан карапайым трактористтер менен байланыштык. Дизель майы дыйкандарга канча сомдон берилип жатканына кызыктык. Жер айдоо жаңы башталайын деп турат, бир жуманын тегерегинде башталып калат го. Арзандатылган май деле ошо бир жуманын тегереги болуп калды келгенине. Силердин айыл өкмөтүңөргө жетиштүү эле боло турганбы? Жетиштүү эле берип атат деп окшойт айыл өкмөткө. Мен деле катталган эмесмин, каттап биринчи каттап турганын таратып атыптыр. Элдер бүт эле алып атабыз дейт. Бир түтүнгө 50 литрден таратып аткан турбайбы? 65 сомдук солярка келди, анан ноосу, например, бир башка 50 литрден эле берип койду да. Бул азбы? Аз да, конечно. Бир гектарга айдаганы 20 литр, турмаганы 10 литр, тепкени 10 литр, капкабай кеткени 5 литр. Жетпей калат да. 55 литр кетет экен. 55 литр. А мен эмесинде айткан жок, кээ бир бололор бирей болуп калат, аны паровой киргизесиң 15 литр болуп кетет. Бирок кайсы бир деңгээлде жардамы тийип калды да, туурабы? Бираз тийип атат, жок анда шүгүр. Кайсыл айыл өкмөттө иштейсиз? Каракол совхоз. Биздин айыл өкмөткө 65 сомдуктан 10 тонна келет деген, бирок келе элек. А, качан айтылды эле келет деп? Бир айдан бери айтылат. Келген жок. Эл жерин айдап бүтүп койдубу же? Азыр бүт эле кыргызча кызуу айдоо да. Биз Баткен району боюнча да алып сүйлөй берем. Жет элек. А, сиз ушу Баткен районуна караштуу айылдасыз, а? Баткен районуна караштуу Карабак айыл өкмөтү. 22 000 калкы бар айыл өкмөт. Айыл өкмөттөн эле сурап турабыз, келет келет дейт, ал дагы келсе айтам дейт, ошо башка эч нерсе айта албайт. Андай нерсе айтылганы менен бирок ошо иш жүзүндө биз алып көрө элекпиз, баягы айтылган мөөнөлдөр алып атат. Сиз Чүй облусундасыз да, туурабы? Ии, Чүй областында, Сокулук районунда. Бишкектин боорунда турган Сокулук районуна арзандатылган күйүүчү май жете элекпи? Жете элек, жете элек. 72 сом 90 тыйындан биз тетиги заправкада ошондойдон куюп атабыз. Бир партия келип бүтүптүр. 65 сен айткан 65 мен азыр экинчи партиясы күтүп отурушат экен. Эки партия келип түгөптүр. Качан келген экен, качан түгөнүптүр? Түгөгөнүнө бир 10 күндөй болуп калыптыр. 10-15 күндөй болуп калды түгөгөнүнө деп ошондой деди го. Биздин айыл эмеге өкмөткө 4 каралган экен. Ошонун азыр иши бир 500 1 тоннадайын эл алышыптыр да. Азыр мен как раз ошол жерден азыр солярканы алып куюп атам. 65 сомдон талондорун берип атышат да. Бул дыйкандарга жакшы эле жардам болуп калып атабы? Жардам да, жакшы да жардам да. Биздин айылда 80 сомдон болуп атпайбы, болбосо соляркачы. Айылдын ошо айылда саткандар 80 сомдон. Өзүңүздөр күбө болгондой облустардын көпчүлүгүнө айтылган баада жеткирилиптир. Кызыгы эң алыскы жана көйгөйлүү аймагыбыз Баткен облусунда жеңилдетилген баада күйүүчү май жете элек. Ошону менен катар эле Бишкектин боорунда турган Сокулук районуна дагы ал май жеткен эмес. Ал эми айыл чарба министри жогорку кеңеште арзандатылган майлар дагы деле бар экенин билдирди. Өзүңүздөр билесиздер, биз региондорго ар бир областка бөлүштүрүп бердик 65 сомдон солярканы. Мына дээрлик бир дагы район бөлүнгөндөрдүн баарын ташып кете элек. Бүгүнкү күндө солярка дагы да бар. Журналисттер тарабынан бул материал бийликти сындоо же мактоо үчүн эмес, тактоо үчүн даярдалды. Айтылган убадалардын канчалык аткарылып жатканын билдик. Мындан кийин да элге берилген сөздөрдүн канчасы жүзөгө ашып жатканын тактап жарыялоону уланта беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка, алешемдикке каршы күрөшүп келет. Коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген, чындыкты тайманбай айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көргөн QR кодко багыттасаңыз жетиштүү болот.
Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, комментарий калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтсөңүз, биз сиз менен байланышабыз. Мыйзам сыйлаган, өнүккөн өлкөнү бирге куралы.